Мамлекеттин коопсуздугун камсыз кылган куралдуу күчтөрдүн Улуттук гвардиясынын 10-127 аскер бөлүгүнүн жаш жоокерлери мекенди коргоого ант беришти. Иш-чарада алгач Улуттук гвардиянын туусу чыгарылып, аны гвардиянын жол башчысы тосуп алды. Андан соң ант берүү аземи салтанаттуу түрдө ачылып, жоокерлер мекенди коргоого, аскердик милдеттерди так аткарууга ант беришти. Буга чейин эр азаматтар куралдуу күчтөрдүн алдында бир ай окуп, атайын машыгуудан өтүшкөн. Жалпысынан ата журт алдындагы милдетин татыктуу аткарууга ар аймактан 130'тан ашуун жоокер келген. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик уставын жол жоболорун талаптарын, командирлердин жана аскер башчылардын буйруктарын так аткарууга, бар күчүмдү керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант берем. Ата мекенге кызмат кылам. Ата мекенге кызмат кылам. Ата мекенге кызмат кылам. Улуттук гвардия жаш жоокерлери ыйык ата бейитте ант берип атышат. 132 жоокер. Бул жакшы толуктоо деп эсептейм. Кыргызстандын куралдуу күчтөрү керек. Даярдыгы күчтүү, профессионалдуу армия бизге керек дайыма. Ошондуктан мен ишенем, ушул келген жигиттер өзүнүн антын так аткарып, элибизге, жерибизге жакшы кызмат кылып берип кетишет деп. Улуттук гвардияга жоокерлерди тандап алуу талабы жогору. Буга ден соолугу чың, физикалык жактан даярдыгы күчтүү, чымыр денелүү, бою узун балдар чакырылат. Ар бир эле жигиттерди кабыл ала бербеген аскердик бөлүккө кызмат өтөөгө чакырылгандардын ата-энелери мындай мүмкүнчүлүккө кубанышууда. Алардын катарында Ысык Көл облусунун тургуну Кадырбек Жакыпов дагы бар. Служба баратканда ар бир ата-эне сүйүнөт, баласын эл коргонго, журт коргонго тарбиялап өстүрөт, субалабды тарбиялап өстүрүп ушул службага туура келип калыптыр. Кудайдын буйругу менен субарыбыз, үй бүлөбүз менен бир туугандары менен эрге жебибиз менен ушу батабызды берип ушу балабыз службасын өткөрүп элин коргоп, журтун коргоп, эл үчүн, журт үчүн ата мекенине кызмат кылат деп мен өтө ишенем. Ата мекенди көздүн карагиндей сактоо ар бир мырзанын парзы жана милдети. Эли жерин коргоого жоопкерчилик алып аткан жаш жоокерлер бул өзгөчө сезмекенин билдиришет. Алар берген антына өмүр бою бекем турууга убада берди. Ант бир аземи баардык жаш жоокерлер үчүн өзгөчө күн болуп жатат десем болот. Себеби өмүрүбүздө бир жолу ант бере дегенбиз. Баардык жаш жоокерлерге ийгилик. Кудай буюрса бир жылдан кийин, бир жыл ичинде аскердик кызматты үлгүлүү аткарып, жакшы аткарып, бир жыл ичинде жакшы эмгектер менен жакшы акыл насааттарды алып, өзүбүзгө көптөгөн жакшы пайдалуу нерселерди алып, бир жыл ичинде буюрса чыгып кетебиз армиядан. Салтанат Улуттук гвардиянын маршы менен уланып, экинчи бөлүгүндө гвардиянын пантера бригадасынын атайын багыттагы жоокерлери курал менен саптык ыкмаларды көрсөттү. Андан соң аскердик оркестрдин коштоосу менен чакан концерт болду. Бегим Айталантова, Самат Дөлөт Акунов, 5-канал.